110 000гө соодалды атанчак. 110 000гө соодалып аткан данчак кулун. Мына ушул данчак кулун Ростовдон келген экен. Толук видеосу ушул эле каналда бар, туугандар. Мал базарды жакшылап карап чыксаңыздар, чыгат. 110 000гө соодалып атат пока, бирок сатылган жок. Сатуучу кардарыбыз болору 160 дейт. Базарга эртең менен мына ушундай данчак тай кириптир, жазга бирге чыкма. Мына ушул соода болуп жатат, 115 000 сомго соода болуп атат, пока сатылбай эле турат. Мына 115 000ге соода болуп турат, 115ке чыкты, пока сата элек. Тайдын бою деле ушу 1,45. Ростовдон келген экен өзү. Мына данчактай. Хой, кызыккандар үчүн болсо, сатылбай калса, номерин жазып алыңыздар: 0702 123 800 номери аягы. Азыр элди топтоп, мына ушул кулун сатылды, 106 000 сом болду. Ошко кайсы жери, кайсы бир жерге деп атат, Оштун Ноокат дейби, ошол жака сатылыптыр 106 000гө. Өзү кандай, байкап көрүңүздөрчү, бою деле 1,45 барып калса керек, эркек. 106 000 болду. Мына Ростовдон келген мына данчак издегендер болсо, данчак сүйүүчүлөргө, туугандар, мына булар дагы азыр жаңы эле келиптир. Бүгүн данчактар бүгүн аябай эле көп келди, туугандар. Мына булардын бойлору деле чоң экен. Ургачылар дедиңиз, а? Ургачы. Бааларын канчадан деп атасыз булардын? 120 000ден. 120 000 сомдон экен. Азыр канча берди? Беш алтоо бар окшойт, а? Алтоо бар, үйдө бешөө бар. Алтоо бар экен, үйдө дагы бешөө бар экен. Баалары 120 дедиңиз, а? Номерди айтып коюңуз. 778. 0778. 05 90 90. 05 90 90. Азыр мен бир чыгып көрсөтүп коеюнчу. Мына, туугандар, данчак издегендер болсо, данчактар бүгүн бизге аябай көп кирди. Кимге кызык болсо, жанагы номерлерге чала бересиздер. Бут колдор таза келиптир. Эми азыр ары бери чыгып калалы десек, мына машинада тар болуп атат. Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, бүгүн 16 февраль 2025 жыл. Азыр мына курсакты дың тойгозуп, азыр эми бул жагын келтирем деп чыктым. Биринчи эле азыр мына кулун, өспүрүм тайлар болот. Бул жагы биринчи кулундар болот да, анан кийин баш жагында чоң белери бар. Видеону до конца көрүп туруңуздар. Астындагы кара тайдан баштайм. Бунун жашынын канча деп аттыңыз? Жашы майга 1 жаш болот. Майга 1 жаш болот. Өзүнүн азыр ушул теңдүү жаштагы, возрасттогу мына тайлар көрүңүздөр. Адам бир топ эле чоң экен мына. Бу бою канча болуп калат мынанын? Бою канча мынанын бою? Бою 1,50 болуп калат болуш керек. 1,50 болуп калат, а? 1,50. Бул породасычы? Породасы атасы Польша, энеси местный. Атасы Польша, энеси местный. Нар жака жетелегиз бир. Бир көрсөтүп коюп, 1,50 жазга бирге чыкма, туугандар, мына майга бирге чыгат экен. Буйрукта тармалары кете элек экен. Польша аттын баласы экен, туугандар, мына. Эң жакшысын биринчи алдына коюп баштайын дедим. Баасын айтып коюңуз, баасын канча деп атасыз? Баасы 300 000. Баасы 300 000 сом, кеми болот албетте. Мына төштөрү, буттары. Номериңизди айтып коюңуз. 0774. 0774. 08. 08. 64 31. 64 31. Мына кулунун жанына бир апарыңчы, бир көрүп коелу. Ошол жерге жетилсеңиз, бир салыштырып коелу. Чоң экен. Мына, туугандар, жазга бирге чыкма. Анан бул жакта өзүбүздүн местный жылкыны көрүңүздөр мына. Ушу менен эми салыштыра бериңиздер. Канча эле чоңдук экен. Мына бир топ эле чоң болсо керек, мына көрүңүздөр. Болгону Польша аттын баласы экен. Баасы 300 000 сом сурады мына. Сиздер, туугандар, ар бир чыккан видеого жана ушунда мен мал базар тарттым го, бирден лайк бассаңыздар, просмотр көп болот. Ошончо лайкты аябаңыздар, каналга подписка таштап туруңуздар. Туугандар, анан азыр Ростовдон келген данчактар уже бизде базарга келип калып атат. Азыр Ростовдон же Россиядан кайсы бир жактардан убара болуп алдырып келбей эле базарга келсеңиздер, өзү даяр уже элдер азыр алып келип коюп атат мындай кылыпчы. Мына данчак издегендер болсо, таза данчак деп кармап турушат. Бааларын сураган жокмун. Onlar бул жактагы данчактардын бааларын айткан жок. Башкалардан маалымат алып тартып кете берейин азыр. Мына кара тайдын баасы канча экен? Баасы канча? 140. Кунан болот да, а? 2 жаш болобу кунан, э? Кунан чыкма экен да. Кунан чыкма, баасы 140 миң сом сурады. Мына, туугандар, кандуу же болбосо полукровка тай болсо, мына полукровка же кандуубу, братан? Кандуу. Кандуу, а, полукровка. Энеси кандуу. Энеси кандуу. Бул деле жазга бирге чыкма, а? Бирге чыкма тай. Апрелде бирге чыгат. Бутулдору көрүңүздөр. Кандуу тай издегендер болсо, мына бою дагы бойлуу, чоң экен. Мына, мисалы, мына Россия жылкыларынан деле бир аз чоңдук кылып атат. Чоң десеңиздер чоң, мына кандуу тай. Жал куйругу менен. Баасын канча деп атасыз? 110 миң. Баасы 110 миң, мына. Базар баасы эле экен. 110. Номерди айтып коюңуз. 709. 0709. 62. 62. 68. 68. 64. 64. Мына. Азыр мына арт жагынан да көрсөтүп коеюн. Кандуу тай издегендер болсо, мына чоң тай. Жал куйруктары өзүнүкү бойдон эле турат. Сөз бекер берип атат. А, жакшы сүйлөсөбү? Билесиңби? Жок да. Туугандар, негизи тайлар негизи аябай көп кириптир. Мыкты тайлар бүгүн көп түштү, туугандар. Мына тайды көрүңүздөр. Бул дагы мына куйруктары тармал болуп, бирге чыкма тай экен. 16 деген тавросы бар. Мына бирге чыкма деп аткансың? Ооба, майда 1 жаш болуп. Ушунун бою канча ушунун? 1.50. 1.50, э? Мына ушул тайды салыштырып көрүңүздөр. Мына өзүбүздөгү обычный жылкылардан бир топ эле чоң экен. Эркек, породасычы? Породасы кай? Породасы местный английский. Местный английский экен. Баасын канча деп атасыз? 200 миң. Баасы 200 миң сом. Номериңизди айтып коюңуз го. 0707. 0707. 80. 80. 80. 80. 03. 03. Мына. Адрес Раздольныйда, Бишкек. Бишкекте Раздольный айылында, туугандар. Азыр мына арт жагынан да көрсөтөм. Өзү төрт буту алаяк болгон, кашкасы бар экен. Мына машина өтүп кетсин. Негизи өзүңүздөр деле салыштырып көрүңүздөр. Обычно өзүбүздүн мына 1.45 жылкылардан бир топ эле чоңдук кылат. Мыкты тайлар бүгүн көп кириптир базаргачы. Мына куйруктары деле, жалдары деле тармал бойдон кырккан эмес. Мына бунусу деле тай экен, экөө тең эле. Мына мен кара кашкасы жаккан үчүн ошону сурадым. Азыркы данчактардын биринен окшойт. Эше, азыркы мына баш жакта данчактар менен бирби? Жок, бул башка. А, бул башка данчакпы? Данчак да бул деле, а? Данчак. Таза, а? Тавросу менен. Тавросу барбы? Ошо тавросун көп сурады. Мына бизде таза данчактар, туугандар. Мына тавросу менен, туугандар. Таза данчактар экен. Бунун баасын канча деп атасыз? 160ка берем деп атам. 160ка бересиз, а? Конизоттук болуп калабы? Мына конизоттук экен, 160ка берет. Бою канча ушунун? 160. Бою канча? 1.50гө барабы, барбайбы? Жакындап калат. Жакындап калат, 160ка берет. Номериңизди айтып коюңуз го. 0553. 0553. 51. 51. 37 37. 37 37, а? Таза данчактар, туугандар. Негизи данчактар бүгүн жакшы, мыкты данчактар келиптир базарга. Ростовко барбай эле базарга келе берсеңиздер болчудай. Ал жактан деле негизи проезд өзү 35-40 миң сом менен плюс алынат, жол жүрөт. Өзүңүздөргө кымбат эле түшүп калат. Э, канча болду шеп мынал? Торун баасын айтып коюңузчу, канча болду? 150 болуптур мына ушул тору. Жашын сураган жокмун, жетилеп чыгып кетти, азыр эле алыптыр. Мына азыркы таброс менен данчак. Бою деле 1.50гө барат деди байкебиз. Мына, туугандар, бүгүн негизи данчактар өтө көп келиптир. Налдагы жанагы данчак бар да? Ооба. Сен канча баш алып келдиң? 5 баш. 5 баш, а? Данчактар, а? Бул Кыргызстанда, а? Балки четтикичи? Четтики бул жакта, а? Четтикини азыр дагы көрсөтөбүз. Мынанын баасы? 130 сурап. Бул базар баасы. Базар баасы, а? Бул Кыргызстан данчак, а? Азыр чет жактан келген данчактарды дагы азыр бирден көрсөтүп коебуз, алар дагы. Мынанын бою деле негизи бир топ эле бойлуу, эркек жылкы. 1.40 бою. 1.40 ба өлчөгөнсүң, а? Мына бут колдору. Таза экен буту. Таза. Таза. Кеч туулган июнда 4 тиш. А, 4 эле тиши барбы? 4 тиш экен, туугандар. А беркилерин бир жетилеп көрсөтүп коюңуз, ага. Мына, туугандар, таза дончактар, чат жаныбар. Өзү мындай зирек, өзү курч экен. Бунусу баягы чет жактан келди деген дончактар экен. Зака, бунун бою канча мынанын? 1,45, эркек. А бул жана четтен келген дончакпы? Четтен келген ушулбу? Ростовдон келген эркек, туугандар. Мына, форманы көрүңүздөр, дончак. Ой, жаныбар, мына жаныбар. Бунун баасычы? Баасы 170 экен. Азыр акырында номерин айтып турабыз. Беркиңи жетилең, буну байлап кой дагы, алып кире бер. Жаныбар, машалла. Төрт баш турат, туугандар, окшоштур экен. Хей! Мына, туугандар, бул экинчи дончак экен. Жалдар ушундай, өзү жалдар жок болчу бул дончактардын. Билгендер болсо, жазып коюңуздарчы. Залкар, бунун бою канча? 1,45. Бул эркек, бул дагы. А бунун баасычы? 170тен. Круг 170тен. А мына дончактары мыкты экен, туугандар. Мына, алып кирип байлай бер. Мына, көрүп жатасыздар, дончактары негизи бул жака жигит терип алып келип байлап коюптур. Бааларын 170тен дейт. Азыркы экөөнү көрүңүздөр, мына, прямо жанагындай эгиздей эле окшоштор экен. Мына, туугандар, бул жигиттин азыр мына эки четтени көрсөттүк, андан кийинкиси да мына. Бул негизи төрт дончак бар экен сенде, а төртөө экен. Мынанын бою канча мынанын? А Кыргызстанда туулган менен беш дончак. Азыркы мына бешөөнү көрсөттүк. Мынаныкы 1,48. Бул эң чоңу окшойт, а? Боюна. Бою 1,48. 7 айдан өтүп калган айына. 7 айдан өтүп калган. Булар төртөөү 6 айлык. Алар 6 айлыктар. Мынал, бунун жашы канча бунун? Мунуку деле 6 айлык. Так, 6 айлык экен. Бул дагы четтен келген дончактар, а Ростовдуку? Эми жарган, мына. Токто, токто, токто. Секире бербесин. Мына. А, болду. Эми жарган. 6 айдан өткөн. Бешинчи тишин эми чыгарды да. Бул дагы дончак экен, а жаныбар. А дончактын кылдарын алып келип койсун, а бүгүн. А мына бар экен да. Адресиң кайсы жакта? Адресиңди айтып кой. Бишкек, Маевкада. Маевкада турасың, а баалары 170 дедің, канчадан? 170тен. 170тен. Эми элдерге номериңди айтып коеюн. 702. 0702. 123. 123. 800. 800. 0702 123 800. Дончактарга байланышасыздар, туугандар. Эми дончак бүттү, эми местныйларды тартайын. Эше, буларды канчадан деп атасыз? 80ден. Бирге чыкмаларбы? А, полторашка, мындан чыкмалар экен анда. Полторашка болсо, баалары 80ден. Өзүбүздөгү чарба тайлар. Бул жакта да элдер топтоп, азыр эмне соода болуп атат, бир сурап коеюнчу. Тайлар канча экен баасы? Сиздики канча деп атасыз? 250 000. 250 000. Жашычы? Жасы жазга кунан чыкты. Кунан чыкма, а? Баасы 250 000 сом. Бою канча бунун? 1,58. Бир аз ылдыйраак байлап коюшубуз керек экен да. Мынасы канча экен, мынасы, беркиси? Несі жок. Бунун ээси жок. Наркынын баасы 250 000 экен да. Молодец. 705 000 дейсиңби? 75. 75 000, э? Болду. 75 000 сом. Жашычы? Жашы апрелге тай болот. Апрелге тай, бирге чыгат, туугандар. Эркек, баасы 75 000 сом. Мына. Сурап жатат. Кайсы? Мынау? Хорошо, азыр. Экен, мынунун жаштары кандай? Полторашка, кунан чыкмай. Эркек бургачыбы? Эркек. Бааларычы? 200 000. Баалары 200 000 сом экен, мына. Эркектер, кунан чыкмалар. Ушулардын бойлору 1,55 менен 60тын ортосу болуп калат, мына. Эркектер. Алардын жанында эле мында дагы бир жалданган тайлар турат. Мыналардын жаштары канча эле? 8 айлык, бирге чыкмалар экен да. Эркек бургачыбы? Породалары кандай, породалар? Атасы эмне болгон жылкы? Эле. Кандуу жылкарданбы? Бааларын канчадан деп атасыз? Баасы мына тоорусу 120, мунукун 100 сурап атабыз. 120, 100 сурап атат, мына. Номериңизди айтып коюңуз. 502. 502. 58. 58. 58. 58. 59. 59. Мына. Кайсы каналы? Илим жылкы деген ютуб. Мына чоң тай экен, а. Мына чоң тайдын баасы канча экен мынанын? Ишиңе ийгилик. Баасын канча деп атасыз мынанын? 90 деп атасызбы? Ургачыбы? Сатыла элек бул. Ургач экен. Жазга бирге чыкма. Местный эле жылкы. Баасы 90 000 экен, бирок чоң экен, а. Эркек болгондо, ооба, видеону пауза коюп алат элем сразу. Мына. Ургач экен, туугандар. Баасы 90 000 сом. Номериңизди айтып коесузбу? Барбы? Канча малдар, канча бул? 794. 0794. 94 63. 94 63. Мына ал мал кылганга. Сатылдыбы? Мал кылам дегендер болсо, азыркы мына көрүңүздөр, баасы 90 дейт. А сатпайсызбы? 80 миңге алып тур, сатпайбыз дейт. Эми жана номерге чалып көрүңүздөр да эми сүйлөшүп. Туугандар, кечээ комментарийде үйдө саат бир 10-11де биринчи окуп алып, анан чыктым базарга. Кечинде эле келгем негизи, уктап калбайын депчи. Анан сиздер жазгандай, бул жактан азыр айландырып келатам. Ары ургачы бээ, откорун полный тартам. Баягы жазган экенсиздер го, өспүрүм тартып экенсиздер, ургачы, чарба тай, айландырып эле тарттым негизи. Ше, баасы канча экен булардын? Ургачы эркекпи? Эркектер. Бирге чыкмалар. Бойлору деле 1.40тан өтөт. 60тан экен мына. Мына жылкыны бүгүн аябай эле көп алып келип коюшту базарга мына. Жылкылар набу бар, келе бересиздер, тандап ала бересиздер. Мына караган канча деп атасыз баасын? 55? А, 73. Ургач экен. Бирге чыкма, 73 000 экен ургачылар. Кашкасы өзгөчө экен, а? Мына кашкасы өзгөчө дейт мына. Бирге чыкма. Ургач, туугандар. Туугандар, азыр бул жакта орто жагына киргенде чоң биелер аябай көп кирген. Өтө алайын экен. Видеону алып пауза коюп турайын, аябай эле узап кетпесин. Азыр чоң биелердин азыр жанына барып турам. Мына биелер жака да мына ортолукка кирдим. Азыр биелердин мынандай эң чоң бие мына турат. Тору менен кара. Азыр хозяины бар экен. Эке, мына тор силерденби? Силердики эмеспи? Аябай чоң экен мына. Ушунун бою 1.70тен уровеньге да өтөт да. Негизи чоң экен, акыйкат чоң экен. Мына торбе кимдики? Сеникиби? Мына тор сеникиби? Торбе. Жашы канча анын? А, кара сеникиби? Мейли, кара бул бозбу? Канчанчы тууйт мына тууса? Канчанчы баласы? Байкем кетип. Баасычы, мейли, баасын айтып койчу. 200. 200 000 сом, а? Түшүп бересиң, а? Номериң барбы, жигит, номериңди айтып койчу. Байкемдики эле болчу. Я. Телефон жок. Телефон жокпу? А, жакшы бээ экен эле, бирок, туугандар, мына жаш жигит номерин билбейт экен да. Бул бооз экен, баасы 200 000 сом дейт. Ушул бээнин бою деле 1.60 барат. Мына ал көрүп атасыздар, бир топ эле чоң экен. Ушун мага кызык болуп атат. Хозяин номерин таап берейин десем, жок болуп атат да. Мен эртең менен келип эле көргөм да, кечээ биздин подписчиктер баягы бооз бээлерди да жазган экенсиздер. Атайын издеп бээлерди, чоң бээни тартып аттым эле да. Мына торбе кимдики? Жок экен мына хозяин чыгып, баасын анан если билип калсам тартып келе берейин анан. Билип, если хозяин келип калса, тартам да дагы. Ушунун бою 1.70тен өтөт да, 75ке барып калат. Так. Мунун баасы канча экен мунун? 260. 260? Эмне кымбат, э? Российский? А, болду, болду. 260 000 экен бул. Кымбат экен. Мына откорм обязательно тартам. Кечээ жазгансыздар баягы семиз бээ деген. Мына семиз биелерди айтып коеюнчу, кечээ откормго жаман жазышты. Кандайсыз? Кандай, жакшы? Жүрөсүзбү? Баалары кандай болду? Баалары 95. 95тен сурап атасыз, а? Кунан байталдар. Кунан байталдар. Семиз. 3 ай байланган. 3 ай байланган. Семиз кунан байталдар 95тен мына. Сизде постоянный болобу ушулар, а? Болот. Номериңизди айтып коюңузчу. 702. 0702. 45. 45. 66. 66. 48. 48. Ушул байкебизде откормдагы семиз биелер, ой, тайлар, байталдар. Тай байталдар, кыскасы эти жумшактар. Байкебизге кыскасы байланышсаңыздар берет. Мына, туугандар, бир үйүрдүкүн же билбедим, кыскасы, мына бир үйүрдөй кылып байлап коюптур. Чоң бээлер, мощный бээлер келиптир бүгүнчү. Так, мунун уже желин деп койгонбу, желин что то чоң көрүнүп атат же эмизеби. Мына сиздикиби мына бээлер? Тартып кое берейинчи, бээ жаман издеп атышат. Бааларын айтып коюңчу. Сокулуктардын бере бердим, 185 000 сомдон болсо берем. 185 000. 170, 180 000 сомдон азыр бербей атам. Жана но байке көрбөй атам, видеого. Байке, кыскасы, 175ке, 75ке албай атасыз, а? Бербей атам. 80ге. 80ге, а, 80ге, а? 85ке берем, 185. Болор эле. Ал бозбу, а? Экөө тең. Экөө тең боз экен. Кара менен мына желин салып коюптур. Номерди айтып коюңуз, ким бир? 706 15 93 93. 0706 15 канча? 93 93. 93 93. 706 15 93 93. 180, 170. Мына карасызбы, а? Телефонду желинге салайын десем, болбойт негизи. Мына экөө тең мыкты белер экен, желин салып коюптур, а? Анын кулун бөлүп калыптыр. Бааларын ошо азыркы учурда 175тен бербей атат, 85тен болсо берилет. Биздин сооданы билесиздер, реальный сатыла турган гана айтылат, жанагындай 200 деп 150гө сатпайт, боло турган баасын айтат. Мына чоң белер, ушулардын бойлору деле ушу 1,60тан өтөт, чоң белер. Мына мына экөөнүн хозяины жок экен. Мына экөө дагы булар байланган жылкылар окшойт. Мына экөө окшош болгон, буларды че то биле албадым. Айта бериң, бунун жашы канча? 2 жаш, байке. 2 жаш. Россия, а? Полутяжбы же чжылоозбу? Чжылооз, а? Булардын деле өздөрүнүн клиенти болот. Чжылооз. Мына баасы 200 канча дедиң? 220 000 сом. Номерди айтып кое бер. 509. 0509. 75. 75. 05. 05. 75. 75. Ар жака түз каратып коеюн. Российский чжылооз. Мына кызыккандарга 2 жаш, баасы, номери айтылды. Азыркы мына бээлерине бир карап коюңуздар, жакшы белер экен, мына мыкты белер. Мына азыркы чоң бээге дагы келдим. Я, байке, мына чоң бээ кимден, мына тор бээ? Бунун хозяины эмне кетип калды дейм да, хотя бы номерин айтып койгондо, биздин подписчиктер алып коет эле ушунчу. Чоң бээ өткөндө да тартканмын, аябай чалышыптыр хозяинга. Биринчи эле чалган адам алып койгон экен. Келет, келет, бала. А булардыкы да эмес экен. Мейли, эми башкасын тартып берейин. Бул жакта көбүнчө эле откормдагы жылкылар, туугандар. Аке, мынау силерден эмеспи? Меники. Баасы 100бү? 130 миңге алдым. Жа, 130 миңге алдыңызбы? Жакшы экен. Кыскасы, ориентировочный ушундайлар 130 000 сомдон болуп жатат. Мына, туугандар, мына бул жак уже аттар болуп кетти. Азыр аттарды мен экинчи бөлүккө түшүрүп бербесем, видео аябай эле узап кетет. Бирден лайк басып туруңуздар жана каналга подписка таштап, мээнетти баалап туруңуздар, туугандар. Мына бүгүнкү жылкы базардагы өспүрүм бээлердин биринчи бөлүмү.